Саламатсызбы, кутман күнүңүз менен! Сизди көрүп жатканыбызга кубанычтабыз. Ушул «Келечек турак жай» кооперативинен канчалаган биздин мүчөлөрүбүз үй алып, ушундай жакшынакай өздөрүнүн жакшы тилектерин айтып, кандай алгандарын айтып кетип атышат. Бүгүнкү күндө биринчиден таанышып алсак, сиздин атыңыз ким? Эрнис. Эрнис, менин атым Байыш. Эрнис, айтсаңыз, мына атам үй алды деп калдыңыз да. Ошол «Келечек турак жай» кооперативине биринчиден сиздер кайдан угуп келдиңиздер, анан кандай кызыкчылык менен ушундай үй алабыз деп келип калдыңыздар? Ошодон баштасак. «Келечекти» ошо интернеттен көрүп, карындашым очередь кетип барган. Карындашымдын ордуна өзү Москвада болгонуна байланыштуу атам келип, атам алды. Атаңыздын атына жазылды, э? Атамдын атына жазылды. Ош базардан однокомнатный квартира алдык. Атаңыздын фамилиясы, аты жөнүн айта кетсеңиз толук ким? Карындашым жазылган, карындашым Асылбек кызы Элмира. Асылбек кызы Элмира деп бияка катталган, э? Документте катталган. Атам Ботобоев Асылбек. Ошондо сиздер кайсы айда очередке турган эле атаңыз, кайсы жылы, кайсы? Карындашым былтыры. Былтыры. Апрелде турган. Апрелде. Күзүндө очередь келген, үй таппай, кийин курс көтөрүлүп, саат эми чыгып, эми алдым. Убакыт өзүңөр баягындай үй издеген убакыт кетип калган экен да. Канча айда ошондо алып калдыңар үйдү? Канча убакыт кетти силерге уруксат берилгенден кийин? Канча, 2 ай издедиңерби? 7-8 ай болду очередь келген. Очередь келгенге 7-8 ай болду. А үйдү издеп тапканыңаргачы? Күзүндө издеп таап аттык, болбой атты. Жакпай атты. Ошондо Ош базарынын тегерегинде этажный үйлөрдөн, кабат үйлөрдөн алдыңыздар да? Кабат үйлөрдөн, экинчи этаждан, однокомнатный, 35 квадрат. Азыркы учурда баары оформление өттү, уже бүттү документтер, э? Оформление жаңы бүттү. Өзүңүздөргө жактыбы эң негизгиси? Ошондо «Келечек турак жай» кооперативине канча миллионго договор түзгөнсүңөр башында? 2 миллионго түзүп, 500 000, 25 процентин төккөнбүз, вступительный 80 000 төккөнбүз. 4 пайызын. 4%, общий 580 төккөнбүз. Өзүңүздөр ыраазысыздарбы азыр? Ыраазыбыз, үйдү алдык, жакшы. Анан мына айтып калдыңыз, ошо атамдан кийин дагы өзүбүз дагы ошо очередке туруп үй алалы деп атасыз. Турдуңуздарбы же эми турайын деп атасыздарбы? Турганбыз, очередь келген, үй чыкпай эле. Сиздерге да очередь жеткен, сиздер да үй издеп атасыңар, э? Үй табылса эле оформление кылабыз. Жакшы. Эми бүт ушундай ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңет деп коет экен, бирок ошондой болсо дагы саат убакыт чыкпаса кыйын. Бирок ошондой болсо дагы биз сиздерди ушундай эртерээк үйлүү болуп калышыңыздарга чын жүрөктөн тилектеш болмокчубуз. Мен муну айтканымдын себеби, көбүнчө сиздердин артыңыздарда дагы келечектен очередке турган биздин мүчөлөрүбүз бар да, алар дайыма бизден сурап калышат да, ушул сиздерден интервью алып атканда сурап койсоңуздар, ушул уруксат берилгенде ошол мүчөлөрүңөр бизди да көп күттүрбөй, батыраак үй тандап, батыраак алышса, биздин очередте жылат эле депчи. Ошондуктан сиздерге ийгиликтерди каалайлы, эртерээк таап, артыңыздарда очередтерге дагы убакыт бериңиздер. Куттуктайбыз дагы бир жолу, ушу үйлөр маалуу сүттүү болсун, э. Жазылгыла, алгыла, алсаңар болот. Бирөөнү алдык, экинчисин буюрса жакынкы арада алабыз. Рахмат. Рахмат. Мынакей, «Келечек турак жай» кооперативинин канчалаган мүчөлөрү ушундай жакшынакай үйлүү болуп турса, бул биз үчүн деле чоң бакыт болуп эсептелет. Андыктан ар бир ушул «Келечек турак жай» кооперативинде үй алган биздин мүчөлөрүбүзгө биз ийгилик каалайбыз. Шашылыңыздар, алыңыздар, дайыма биз менен бирге болуңуздар.